Салам баарыңа, жашыңа да, карыңа. Силер менен саламдашкан Гүлзада. Электрондук дарегиме жазгыла. Кыргызстандан салам. Анда баштадык. Ооба, албетте, кыргыз тилибиз ыйык тил. Анда биздин бүгүнкү темабыз быйтыкчалар, орусча смайлик. Апа, WhatsApp'тан жиберебиз. Ата, папа. Эже, сестра. Карагылачы, бул байке, брат, колун көтөрүп турат. Абдан сонун быйтыкчалар бар. Апамды жакшы көрөм дегиңер келсе, ушундай быйтыкчаларды жибересиңер. Атамды аябай жакшы көрөм. Бул чоң ата, дедушка. Ал эми бул чоң эне, бабушка. Бала, мальчик, бала. Кыз, девочка, кыз. Аскалуу тоо, горная скала. Тоо булагы, горный источник. Шамчырак, свеча, лампочка. Саламатта калгыла деп коштошоюн дегем, бирок, балдар, тапшырма берем. Мага китеп окуган жагат дегенди быйтыкчалар менен жазып келгине. Быйтыкчаларды колдонгула жана бул макалды тапкыла. Мен бардык быйтыкчаларды айтып бердим. Макалды таап жазгыла. Силер менен Гүлзада эжекеңер болду. Дайыма байланышта бололу. Кайсыл жерде жүрсөк да, кыргыз тилди унутпайлы. Кыргызстандан салам.